Аксакалдардын эң аксакалы ушул биздин атабыз. Олтургучакты атабызды бир аз уруксат берели. Эми, куда, кудагыйлар, сиздер жакшы бир алакан чыгат келген коноктор кош көтөрсөңүздөр, биз эми арабызга жаштарды кошо алалы. Келиңиздер, биз куш жүрөк менен Алинаны кол чабуу менен чакырып туралы. Келиңиздер, сахнабызга кошо алалы. Кубаттуу экен баарынан, баарынан. Жыйнаган бактым болчу, жыл өткөн сайын толчу. Гүл жыттанган гүлзар болсоң, булбул болуп мага кончу. Себепсиң жаңырыма, жетермен кадырына. Ырыс менен сага кошкон, ыраазымын тагдырыма. Суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан. Сезимдерим сага болгон таттуу экен баарынан. Суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан. Сезимдерим сага. Алтыным Алина, мынакей сиздерди тапкан баккан ата энелер улуу журт менен бир таазим этип кой, алтыным. Жалпы, мынакей биздин түшүндүрүп, жаштарга түшүндүрдүк. Алина, алтыным, келе кой. Эми сенден дагы ата журтка бир таазим, тага журтка бир таазим. Алтыным, жакшылык болсун, жакшылык тоюбуз көп болсун. Элибиз жакшы көрөт суунун шаарын, эмесе аябайлы колдо барын. Аталар, энекелер, ушундай жаштардын келечекте тоюнда ар убакта жакшылык сыйлашып жүрсөк, көөдөнүңүздөрдү аймалап турсун кызыл жалын деп, биз Алинанын чоң аталары ата журт тобуна сөз берүүгө уруксат этиңиздер. Мына бизде кыз бар экен, силерде уул бар экен. Ушул эки аш баш кошуп атып, бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, келечекте эмне тилесе, тилектери кабыл болуп, эки жак тең караган, кыргыздан чыган уул келиндерден болсун. Артында ээрчиткен уул кыздары болсун, алдында айдаган малы болсун, ушул бактылуу жаштарда болсун. Жана жерде отургандардын баарына чын ден соолук, бакубатчылык, дайыма төрт көзүбүз түгөл ушундай жакшылыкта, тойлордо бирге бололу. Анан биздин сүйкүмдүү кудагай, биздин сүйкүмдүү кызыбызды келин кылып алып атасың. Экөө бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун. Бүгүнкү ушул жерде отурган жекжаттар, жалпы туугандар, бүгүнкү Кудайдын бир жакшы сүйүктүү күнү болот экен, ошол жакшы күндүн бири бүгүн. Анан бүгүн биз бул жерде беш кайып бар деп айтат кыргызда. Анан ошо беш кайыптын бирөө нике кайып деп коет. Кыз узатып жатабыз, нике кайып тою болуп атыр мындайча айтканда. Анан эми эки жакка Төркүндүн төбөсү көрүнсө, кыздар бир башкача болот экен го. Алтындар бар болгула, аман болгула кагылаңдар. Куш жүрөк, Алина, кармашкан колуңар бекем болсун, өмүр бою кармашып, ата энеңерге ушунчалык бактылуу балдардан болгула кагылай. Анан эмки жылы бешик той болсун. Анан Алымбай, Кунар куда, кудагыйыңар 1000 жылдык болсун кагылайындар. Бар болгула, аман болгула, дайым ушундай жакшылык тойдо жүрө бергиле. Мейлиңиздер, бар болгула, бактылуу болгула. Урматтуу кудалар, коңшулар, куттуу болсун! Алке, күйөө бала, куттуу болсун! Сиз баарыңыздарга каалайм ден соолук. Ушунча элдин баарын башын бириктирип аткан күйөө бала менен карындашым, ушул кудаларды 1000 жылдык кыла турган да силерсиңер, бир күндүк кыла турган да силерсиңер да. Негизи силер ынтымактуу болсоңор, ушул кудалар 1000 жылдык болот. Сиз бактылуу, талайлуу болгула, өмүрүңөр узун болсун. Эмдиги буюрса, ушул жерде отурган куда, кудагыйлар баарыбыз беш тойдо жолугушайлы. Анан биздин туугандардын атынан алке бир жылкы призибиз 1000 сом, эң улуу кудабызга 1000 сом приз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кыз узатуу үлпөт тоюнун коноктору, урматтуу куда кудагыйлар, баарыңыздарды бүгүнкү той менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эки жашка эмне каалайбыз? Куш бек болсун, өмүрлөр узун болсун, кыргыздын керегине жараган бактылуу, талайлуу жаш жубайлар болуп жүрө, балалуу чакалуу болгула. Анан Алмеке мына жаш кезсе берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү дейт. Мынакей, мээнет кылып, канча деген балдар, кыздарды тарбиялап чоңойттуңуздар. Мына бүгүн ошол дөөлөтүн көрүп отурасыздар. Ден соолукта болуңуздар. Ушул эки жаш мына бүгүндөн бери, эртеден бери айтылып атат, жакшы тилек жарым ырыс дейт. Канча деген тилектер айтылып атат, бүгүн дагы айтылат, кудалар жактан дагы айтылат. Ошол тилектердин баары кабыл болсун, ушу эки жаш бактылуу болсун. Ушул эки жаш бактылуу болсо, ушул жерде жегжаттар, куда кудагыйлар ушундай жакшылыкта, эки жаштын жакшысына жолугушуп жүрө берет. Жалпы кыргыз элинде той болсун. Дагы бир жолу куттуктайм, бекем болсун. Алинанын аркасынан той кыла беребиз. Чоң апабызды рекламага кое бериңиздер ырдатып. Жаштарыбыз ырдап алсак, чоң апабыз ырдап берсин, кол чаап коюңуздар. Бабаларым үйрөткөн сени мени, ата бабам үйрөткөн сени мени, мыкты болгула, кыргыздын жигиттери. Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу кудалар, урматтуу жекжаттар. Мына бүгүнкү күндө Аллах таалам ушу Алма экенин үйүндө отурабыз, бак насиптеш болуп. Аллах таала ушу эки жашты бүгүн бири бирине баш кошуп атыры, ушу барган жери бак ачылсын, өмүрлөрү узун болсун, кармашкан үзүлбөсүн. Кудай таала эмне тилесе, тилектерин Алла таалам кабыл кылсын, эки дүйнө бактылуулук болсун, эчтеке кем болбосун. Кудай буюрса, тиякты сыйлаган, биякты сыйлаган, анан сиздерди кудалар сыйлаган. Мына Кудай буюрса, баарыбыз кудабыздар, ушу баарыңыздарга Алла берекесин берсин. Баарыңыздар сыйлаган жаштардын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, эчтеке кем болбосун. Ар дайым ушундай жакшылыкта Алма экен үйүндө буюрса насиптеш турайлы. Мына бүгүн жакшынакай бир үлпөттө отуруп атабыз. Тынар кудагый менен Алымбай кудамдын дасторконунда, жакшылык, ийгиликте. Кичинекей көкүрөк күчүгү Алина турмушка узап, үйүнөн узатуу болуп атат. Ушул эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Ушундай куда кудагыйлар менен бир дасторкондо отуруп, жакшылык, ийгилигибизди тең бөлүшкөнгө Кудай дайыма насип кылсын. Урматтуу куда кудагыйлар, бүгүн ушу күйөө бала менен сиңдимдин үйүндө жакшы күн болуп атат. Буюрса, эң кенже кызын турмушка берип, турмушка узатып, ушул жерде баардык жекжат, куда кудагыйлардын баарын башын бириктирип, жакшы ак дасторкондо отурабыз. Кудайым ошону кут кылсын баардыгыбызга, баардыгыңарга ден соолук, ошо эки жаш бактылуу болсун. Ошонун жакшылыктарына жолугушуп, ортодо талашкан сый урмат болсун. Баардыгыңарга ден соолук, аманчылык каалаймын. Эл журт аман болсун, токчулук болсун, береке болсун, эки жаш бактылуу болсун. Айдайм, күйөө бала бактылуу болсун, ыймандуу болсун, бала чакалуу болсун, ата энени сыйлап, жакшы үй бүлөлөрүң болсун. А мейли анда. Бүгүн Алымбай куданын үйүндө жакшынакай кыз узатуу мааракеси болуп атат. Ушул жерде отурабыз, жакшынакай дасторкондун үстүндө жакшылыкта эле ушинтип кудагыйлар менен чогуу чай ичишип, жакшылыкта жолугушуп жүрө берели. Анан эки жаш бактылуу болсун. Алина кызыбыз барган жеринен багы ачылып, экөөнүн кармашкан колу түбөлүккө болуп, бактылуу, ыймандуу, эл сыймыктанган бактылуу жаштардан болсун, бала чакалуу болсун. Ошонун жакшылыктарында эле чогуу жүрө берели. Урматтуу кудалар, кудагыйлар, бүгүн баарыбыз үчүн жакшы күн болуп атат. Мына Алинабызды турмуш жолуна аттантып, ушу эки жашыбыз бактылуу болсун, күйөө бала менен кармашкан колу түбөлүккө бекем болуп, бактылуу болсун. Кудаларыбыз кут болсун. Ошо кудалар Базарбаевда сиздердей болгон жакшы чай ичкен, сыйлашкан кудалардан болсун. Баарыбызга ушундай жакшы күндөрдү буйрусун. Урматтуу куда, кудагыйлар, бүгүнкү күн мынакей жаркырап, күн да тийип турат. Ушу акем менен жеңемдин эң күчүү көкүрөк күчүгү турмушка узап аткан экен. Ошолор эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Ушу акем менен жеңемдин үйүндө дайыма эле ушу жекжааттары ушундай ак дасторкондо гана жолугушуп турайлы тойлордо. Эгер эми бул жерде жакшы үлпөт болуп атат куданын үйүндө. Алымбай кудам, кудагыйым, Тынар кудагыйым көкүрөк күчүк кудачабызды узатып атат. Барган жеринен Кудай бак айтсын, ушу баардыгы жакшылык болсун. Дайыма ушундай жакшылык, ийгиликтер ар кимибиздин үйүбүздө болсун. Ушу менин кааларым, эки жашка бакыт таалай каалайм, бактылуу болушсун. Ай, баракелде! Хай, кол чаап туралы. Апабыз келатабы, чоң кудагы келатабы? Чоң кудагы келсин. Тынар эжеке, сахнадан кетпейбиз, чоң кудагы келмейинче кетпейбиз. Кол чаап турабыз. Рахмат. Анда биз чоң кудагыйдын ордуна орун басар чакырып атабыз. Гүлзат эжеке, канакей, биз катуураак кызышып коелучу экенбиз. Кол чаап коелу. Мынакей, биздин жакшы куда сөөк, жалпы биздин куда, кудагыйлар бири бирибиз менен ар убакыт курдаштай болуп жүрөлү. Кудалар, бири бириңиздер менен сырдаш болуп жүрүңүздөр деп. Эки куда сыртка кетип калдыбы, алмай атканга кетип калып, биз көрбөй калдык го. Кетип калыптыр. Эки куда сыртка чыгып кетиптир. Эки куда наске куданын жанына, куданын жанына турсаңыздар. Балдарыбыз эстүү болсо, ар ишке эптүү болсо, кыз берип келин алсак, куда сөөк тектүү болсо деп, бул Алымбай кудаңыздардын жазган ыры да. Мынакей, ушундай жакшы ыр саптары менен коштоп турган биздин куда, кудагыйлар, сиздер мынакей коёндой окшош экенсиздер төртөөңүздөр тең. Буюрса, баардыгыңыздар балкытып денебизди, кош денебизди балкытып, кош денебизди бата берсек, жалпы эми кээ сүйүнүч айтып келсе Алымбай куданыкына, баардыгыбыз эртерээк Назыр куданын үйүнө бешик тойго жетели деп бир кол чаап коелу. Анан тойдун козурлары сүйлөсө, той бүтүп калат. Тойдун козурларын сүйлөбөйбүз да, сиздерди биз реклама кылып туруп бир алып чыгып, мына биздин кудаларыбыз бар экенин аныгын аныктап. Эми рахмат, куда, кудагыйларды кайра орундуктарга чакырып коелу. Кол чаап коюңуздар. Келиңиздер, эми кайрадан сиздерди. Мынакей, баарыбыз кубанып, мынакей, сүйүнүп, ушу эки жашка жакшынакай каалоо тилектерибизди айтып, жакшынакай батабызды берип атабыз. Менин да айтарым ошол, ушу эки жашка кааларым. Ар дайым ден соолук болсун, өмүр жаштары узун болсун, келечектери кең болуп, ойлогон жетсин. Кудагы мынакей баягы мен да түшүнөм, кыз берген кандай кыйын, ушунча кызды тарбиялап, өстүрүп, чоңойтуп, бизге ушундай жакшынакай алдыбызга бизге берип атасыздар. Биз андан ары как келин эмес, өзүбүздүн кыз катары тарбиялап, буюрса, жакшынакай алып кетебиз деген, өзүбүздүн кыз кылып алабыз деген оюбуз бар. Мынакей, ар дайым ушундай жакшылыктар, ийгиликтер тойлоп отурсун. Куда кудайлар, жакшы, бири бирибизди сыйлаган, урматтаган куда кудайлардан бололу. Ар бирибиздин баягы жакшылыгыбызды даназалаган дегендей, ошол кудайдан 1000 жылдык кудалардан болот да, кудайлардан. Жакшы, рахмат. Айтканыңыз келсин. Бүгүнкү тоюңуздар кут болсун, жеңе, кудаңыздар кут болсун, 1000 жылдык кудалардан болуңуздар. Кудай дайыма жакшылыктарда эле жолугуңуздар. Кыска эле айтайын эки жашка: сүйүү деген сүйүү эмес бетинен, сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден деп. Бүгүн кол кармашкан боюнча турмуштун ачуу таттуусуна чыдап, көп балалуу болуп өткүлө деп деңизден. Анан эми кайным айтып кеткендей, кудагайлар, мына ушунча чын эле канча кыстады, балдарды үйлөнтүп, ак көңүл, жаркылдаган жеңем бар. Бул үйгө суктангандар көп болуш керек. Кызыңызга, мен ойлойм да, жакшы жерге кирип атат. Анткени мен да ушу жеңем менен жапжаш келин болчумун, азыр мен деле кайнене болуп калдым. Жеңемди мактап кете албай, айта албай атам. Жеңем ушундай тарданган, ак көңүл жеңем, кашымда пейилинде турат да. Анан ушундай жеңебизге суктанган толтура кудагый болобуз дегенде, буюрса, жакшы жерге болуп атат. Мен айтам, жеңем аябай кыз катары. Адам мактап кетти чоңдарды. Ошон үчүн биз чоң атасы азаматтарын приз тапшыралы. Баракелде, кол чабыңыздар. Бизден куда бийге бат бат чакырып туруңуз эми, кудагыйларды приз берип эле кетип калбай. Антрактта бийге чакырып туруңуз. Амин. Эй, жараткан бар бардыгере Алла Таала, эли журтубузга тынччылык бер, молчулук бер, жакшылык бер. Жана ушу болуп аткан жакшылык силер кабыл кеткен. Эй, жараткан Алла, ала сакаларга ушу жүрөктөрүнүн иман ынтымактар, кыз балдарга жана күйөө балдарга баардыгына Кудай ырыс кесипти, бакыт таалай. Эй, жараткан Алла, амин. Ошо жүрөктөрүңүздө иман салып, ырыс ынтымактар, бактылуу болуңуздар. Алдыңарды бала, артыңарды алма. Жакшы. Айтканыңыздар келсин, бар болуңуздар, айтканыңыздар келсин. Микрофонду азыр ээсин табабыз. Дилден байке, микрофон сизде тура берсин. Мындай кылдык, урматтуу куда кудагыйлар, баарыбыз эле баягы кол чаап туралы. Алина, келе кой, алтыным, сиз дагы бир жакшы. Кайра кол чабуулар болсун. Рахмат, бар болуңуз. Айга жеткен заманда эң чоң кудабыз Дилден кудабыздын колуна тамада микрофон карматып койгон жаман да кылбай, микрофондун ээлерин табалы. Дилден байке, уруксат берсеңиздер, рахмат. Кымбаттуу куда кудагыйлар, жекжаттар, баардыгыңарга кызык салам. Ден соолук болгула, аман эсен болгула. Ушул ушул кичинекей баласынан бери билем көрсүн. Мен үсүй алып эле чуркап коюп айтып жүрөм. Мындайча айтканда, кандай десем, бажа сыяктуу болуп калат экен. Ден соолугуң бекем болсун, каалайм. Алина, экөөң кармашкан колуң бекем болсун, өмүрү ажырашпасын, бириңди бириң сыйлаган, бириңди бириң караган жакшы өмүрлүк жардам болгула. Ден соолугуңар бекем болсун, өмүрүңөр узун болсун каалайм. Баардыгыңарга жакшылык. Мен куда, кудагыйлар, мына баарыбыз мурдатан тааныштары, бири бирибизди билген. Иши биздин кызыбыз силерге убайлуу болсун, сыйлагандардан болсун, балаңар да бияка ошондой болсун. Ушул эки жаш бактылуу, таалайлуу, ырыс тешиктүү болсун. Кудайым бакыт берсин, ырыс кызын мол берсин, ушул өмүр берсин, бак берсин. Ошол болсо эки жакты сыйлаган балдардан болгула. Жакшы болсоңор, силердин аркаңар менен баардыгы жакшы, ошол алдыңкы жаштардан болгула. Бисмиллахи. Ассаламу алейкум. Урматтуу момун мусулмандар, урматтуу куда сөөктөр, кудалар. Мына бүгүн Алла Таала насип кылган экен. Куда болуп келип атыптар. Буга шүгүр кылайлы, тобо кылайлы. Анан эми эмне дейбиз? Эки жаш ушу баардык нерсе силердин бүгүнкү баягы бири бириңиздерге Аллах Таалам экөөңүздөр башыңыздарды бошоп атырып, ошол күбө болуп атырып, эми күйөө баланын аты ким? Кушбек. Кушбек, мына Алинаны Кудай буйруса ушул нерсени ата энеси чоңойтtu, окутту, ушул балакатка жеткизди, Кудай кааласа. Эми мына сиздин колуңузга тапшырып берип атыр, Кушбек. Эми Кудай буйруса, бүгүнкү күндөн баштап сиз ушу Алинаны күндүк жашоодо бири бириңиздер менен, буюрса, тиги күйөө балдарга караганда көбүрөөк берип, Алина экөөңөр ошол жерде көбүрөөк иш кылып, биз сизге өтүш беребиз. Ушул кече биз кылганбыз, мына кечте туруп баары. Эми силер мындан кийин келип базарыңар айланыңар. Анда эми кудагыйлар, эмне дейбиз? Баягы куда 1000 жылдык дейт, куда 1000 жылдык сөөк болуңуздар. Алымбай аке, кудаңыз кут болсун. Жеңем экөөңөрдү Аллах Таала берекесин берсин. Мына эң кичинекей көкүрөк күчүңүздөрдү баягы ата эненин милдети экен, өзүнүн эмесине кошуп узатып атыптар. Ушу барган жери бак ачылсын, өмүрү узун болсун. Кудалар, мен Алымбай акени айтып берсеңиздер, сыртынан баарыңыздар да билесиздер, бул киши ушунчалык өзү кандай турда, жүрөгү да ошондой киши да. Аллах Таалам ушул кишилерге көз тийбесин, ушинтип Кудайым ден соолук берсин, өмүр берсин. Анан эми ушул жерде отуруңуздар, баарыңыздарга эмне дейбиз? Кааларыбыз жакшылык. Кудай Тааладан эмне тилесеңер, тилегин Алла Таала кабыл кылсын, береке берсин, өмүр берсин. Кудагый, биринчи келиңиз да, Кудай кааласа. Анда колутуң узарып калган турбайбы, эми мойнуңуз узарат, Кудай кааласа. Анан Кудай Таалам ден соолук берип, ушинтип экөөнүнө дагы бакыт берсин. Ушу ар дайым жакшылык, эки дүйнө бактылыкты Аллах ушуларга өмүрүн, жашын берип, ушулардын кичинекей неберелерин багып эле балбаган кемпир чал болуп жүрөңүздөр, эчтен кем болбоңуздар, өмүрлүү болуңуздар. Урматтуу куда, кудагыйлар, кош келипсиздер. Бүгүнкү той ошо баарыбыздын тоюбуз. Аке, жеңе, кудаларыңыз кут болсун, сиздердин да кудаларыңар кут болсун, күйөө бала кут болсун бизге. Алина, күйөө бала экөөңөр бактылуу болгула, кармашкан колуңар түбөлүктүү болсун. Бүгүн Алма жездем менен Тынар апчемдин кызы буюрса күйөөгө аттанып атат да. Ошол Алинанын барган жеринен бак ачылсын, көшө көзү көгөрсүн, бактылуу кыз болсун, кушчу экөөнүн кармашкан колдору түбөлүктүү болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Ошо Алина апчелерин тарткан мыкты кыз болсун. Буюрса, ошо жездем менен апчемдин кыздары, баласы мыкты. Мен алар кичинекейинде келин болуп келген бул жергечи. Анан алар менин деле кызымдай, менин деле баламдай, менин деле ичиме атышып атат. Мен бир дагы ушу Алымбай жездемдин кыздарынан бир жаман сөз уккан жокмун да, жалаң эле жакшы сөз угуп келатырмын. Аларды урушсам да бир да кайрыш айткан жок. Булар алтын кыздар да, ата энеси алтын болсо, балдары алтын болот экен. А. Ошо ата энесин тарткан мыкты кыздардан болсун Алина, барган жерин сыйлаган, ыймандуу болсун. Анан бүгүн тойдо отурган коноктор, баарыңыздарга мен ошо жакшылык каалаймын, ден соолук каалаймын. Дайыма эле ушундай ак дасторкондо жолугушалы, көп көп жолугушалы, ушул бар бололу, бай бололу. Бүгүнкүдөй жакшы той болбос. Кыз узатуу, кыз берүү деген, келин алуу деген эң сонун той да. Мына Алкең бүгүн кызын узатып атыр. Ушу кызынын барган жери жакшы болуп, бактылуу болсун, алган жары менен ден соолугу бекем болуп, колдору кармашкан үзүлбөсүн, 1000 жылдык кудалар болсун, ден соолуктору бекем болсун. Ошону узатып аткан ата энеси Алымбай кайным менен келинин баары жакшылык болсун, иштери ийгилик болсун, өмүрлөрү жакшы болсун, күйөө балдар менен кыздары өздөрүнө карамдуу болсун, келип кетип жүрсүн, балалуу чакалуу болуп, өмүрлөрү көктөгөн жер. Таш терек бир жерден, тал дарак бир жерден көгөрөт дейт, бир жерден көгөрсүн айлайын. Рахмат. Агалан кудайчы, мына бүгүн саат убакыт чыгып аткан экен. Кудайдын каалоосу менен ушу Алымбайдын кызы Алинага каалайм, барган жеринен бактылуу болсун, өмүрү узун, келечеги кең болсун. Силер эжелерин тартып эле биринчи көч каяка кетсе, экинчи көч ошол жака кетет дегендей, ошолордун артынан уланып эле бала чакалуу бол, өмүрлүү бол, ушу бажалары менен ынтымактуу бол, келип кетип турсун. Дайыма кудалар жакшылык каалайм, кыргыз элин бакубат жашоо, тынччылык каалайм. Рахмат базарга тартканына. Так, урматтуу биздин көрөрмандар, мынакей биз ушундай баягы кыргыздын салты менен жакшынакай болуп келип, мынакей жакшы жерден кыз алып, ушул жерден жакшы тектүү жердин эли менен мынтип куда сүйөк болуп отурабуз. Биздин кубанычыбыз чексиз. Биздин каалоо тилегибиз ушу жаштар бактылуу болсо деген бизде ой, тилегибиз ошол. Ар дайым ушу жакшылыктар болуп турсун, жакшылыктардын үстүндө жүрөлү, элибиз аман болсун, жерибиз тынч болсун. Тойго той улансын. Бүгүн аябай кубанычтуу күн болуп отурат. Тынар Баглайын карындашы менен күйөө балам Алымбай экөө кызын акыркы көкүрөк күчүгүн узатып, өзүнүн ордуна коюп атат. Күйөө бала менен кыз экөө бактылуу, таалайлуу болсун, кармашкан колдору бекем болсун, эң негизгиси ыймандуу болсун. Ушу эки жакты тең бирдей сыйлаган мыкты мыкты үй бүлөдөн болсун, төбөсү көрүнгөн үй бүлөдөн болсун, көп балалуу чакалуу болсун. Куда кудагыйлар бири бирине сый талашкан куда кудагыйлардан болсун. Ушулардын баардыгына мен жакшылык каалайм. Өзүмө эмне жакшылык кааласам, аларга дагы ушундай каалайм. Тилегим ушул. Мына бүгүн биздин айылда жакшы самал болуп атат, үйлөнүү үлпөт тою болуп атат, кыз узатуу тою болуп атат. Алма эке менен жеңемдин кызын узатып атабыз буюрса. Эки жаш бактылуу болсун. Жакшы тилек жарымыбыз дейт. Бүгүн аябай жакшы тилектер айтылды буюрса. Ошол тилектердин баары кабыл болсун. Кыргыз элибизде ушундай ар дайым той болсун. Өсүп өнүккөн мыкты үй бүлөлөрдүн катарына кошулган, кыргыз элине салым кошкон үй бүлөлөрдөн болсун. Той болсун. Ушу биз неберебизге каалообуз ошо барган жерден бак ачылып, ошол жерди көтөрүп, кыргыздын мыкты чыган үй бүлөлөрдө болсун деген тилегибиз бар. Ошо кудалар менен 1000 жылдык кудалар. Көкүрөк көк, мына бүгүн буюрса, көкүрөк күчүк кызыбызды турмушка узатып атабыз. Буюрса, кызым бактылуу болсун, барган жерден бак ачылып, күйөө бала көбү кармашкан болуп, бекем болуп, өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун, тилеги максаттарына жетип, жакшы жаштардан болсун, жакшы үй бүлөлөрдөн болсун. Эмне айтабыз эми, бактылуу болсун. Кудаларга дагы айтарым ошол, коңшулар кут болсун. Мына бүгүн Алымбай акенин кызы турмушка аттанып, буюрса, кыз узатып атырык. Ошо эки жаш бактылуу болсун, 1000 жылдык кудалардан болойлу, балалуу чакалуу болсун, бактылуу талайлуу болсун, кыргыз элим аман болуп, өнүп өссүн. Баарыңыздарга ден соолук, бакыт таалай каалайм. Алма, алма дермисиң? Алма берсем жермисиң? Алма, алма дермисиң? Алма берсем жермисиң? Алма берген колдарымдан айналайын дермисиң? Алина менен Кулчубектин кармашкан колдору түбөлүктүү болуп, эки жаш бактылуу болсун, өмүрлүү болушуп, көп бала чакалуу болушуп, эң жаман дегенде эле ушу жездем менен апчимдей үй бүлөлүү болушсун. Кушчубек менен Алина кармашкан колдору бекем болсун, эки жаш бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, эки жакты тең сыйлаган ыймандуу, жакшы келиндерден боло берсин, өкүл атам менен өкүл апамдай бактылуу, дөөлөттүү карлыкка жетишсин, аман болсун, бар болсун, бай болсун, эки дүйнөдө бактылуулукту каалайм. Бүгүн кичинекейибиз Алинанын кыз узатуу тою болуп жатат. Ошо Алина менен Кушчубек бактылуу болсун, ушу кыргыз элинде үлгүлүү үй бүлөлөрдүн катарына кирип, ушу биз сыймыктанган, ата энем сыймыктанган, ошо апасы сыймыктанган үй бүлөлөрдөн болсун. Ошо ар дайым эмне кааласа, эмне максат кылса, ошонун баары аткарылсын, көп балалуу болсун, эч нерседен кем болбосун. Ошо Кудайым берерин унутпасын баарыңыздарга. Чоң рахмат. Бүгүн мынакей көкүрөк күчүгүбүз Алинаны күйөөгө узатып атабыз. Алинанын барган жеринен бак ачылып, кармаш эми Кушчубек экөөнүн кармашкан колу эч качан үзүлбөй, бала чакалуу болушсун, ордолуу шаар болушсун, ошо. Алина апче, Кушчубек жезде, бактылуу болгула. Алина апче менен Кушчубек жезденин колуңар үзүлбөгүлө, бала чака болгула, бактылуу болгула. Кымбаттуу коноктор, бүгүн Алина кызымдын кыз узатуу тою болуп атат. Ошого күбө болуп атасыздар. Кызым менен күйөө балам бактылуу болсун, эки жакты тең караган үлгүлүү үй бүлөдөн болсун, куда кудагыйлар менен сындашкан эмес, сырдашкан кудагыйлардан болойлу. Бүгүнкү айтылган жакшы тилектердин баары кабыл болсун, эл журтта тынччылык болсун, аманчылык болсун, жалаң эле жакшылыктар көп болсун. Жыл айланбай балалуу болгула. Көңүлгө да, көзгө да толдуң, күйөө бала, сен жүрчү кызыбызды сүйө гана. Жарыңдын бакыты бол, жылдызы бол. Алинадай кыз бул аламда бирөө гана. Ата эне кыйбайт экен узатканча кыз баласын. Жүрөктөр канча ирет сыздабасын, кудалар, алаканга салып бердик жүрөктүн сууруп алып бир парасын. Күн. Сен болуп күндө гүлдөгүн кызым, ай болуп күндө жарык чачып жүргүн кызым. Сапарга чыктың, жол болсун, кызым, Жараткан өзү колдосун, кызым. Анан эмесе музыканын коштосун да кызыбызды узатып. Жарым, жанымда болчу дайым, жайнаган жамалыңа түбөлүк байланайын. Эгиз жандар.